Талак маселесинде, ажырашуу маселесинде болсо, аял киши талак айтып кетип калса, өтпөйт талагы. Анткени булардын жүрөктүгү, назиктиги, эгерде талак берип кое турган болсо, күнүгө 15 жолу талак берип коюшу мүмкүн. Карточка алып келбей койдуң, бир талак. Үйдү кошпой койдуң ба, дагы эки талак. Баланын ботинкеси жыртылган, айткам сага кечээ күнү, үч талак деп, талак бере берип, эркектердин баарына шору куруп, көчөгө чыгып калмак да. Ошон үчүн талак берүүнү эркектердин колуна берген. Эркек канча ачуусу келсе дагы, сабыр кылат, аялды чыдап көтөрөт, ошого амал кылып, анан талак бербей, ошого чыдамдуулук менен мамиле кылат деп Кудай ушундай жараткан, урматтуу бир тууганым. Ошон үчүн үйдө кожоюн эркек болот, бирок бул аны багат, аны башкарат, ага таалим тарбия берет, аны коргойт, аны көзүнүн карегиндей сактайт. Ошол аялдын аманаты мойнунда дейт, урматтуу бир тууганым.